Бул видеону сөзсүз түрдө эртеден кечке телефондон чыкпаган балаңызга жөнөтүп койсоңуз болот. Бул Умар азыркы учурда англис тилин окуп жатат. Билим деңгээли болсо англис тилиндеги Upper Intermediate. 11-классты бүткөндөн кийин каалаган өлкөсүнө барып, чет өлкөгө барып окуй алат. Андан сырткары айтишник болуп иштесе болот. Мүмкүнчүлүктөрү аябай көп. Ал эми сизчи, сиздин балаңыз англис тилин билеби? 11-классты бүткөндөн кийин кайсы жака, Россиягабы же болбосо Кыргызстанда калабы, кандай пландары бар? Ал эми сиз балаңыздын келечеги жөнүндө ойлондуңузбу? Эгер ойлонгон болсоңуз, сөзсүз түрдө биздин онлайн англис тили курсуна келип, нолдон баштап кыска убакыттын ичинде англис тилинде сүйлөсө болот. Ал үчүн директке келип, «курс» деп жазып калтырыңыз. Англис тили бул дүйнөлүк тил, ошондон сырткары эң оңой тил болуп эсептелинет. Эгер сиз кыска убакыттын ичинде англис тилинде сүйлөймүн десеңиз, анда бул нерсе мүмкүн. Сиз биздин курстан бир айдан тартып англис тилинде өз ой пикириңизди жеткирип баштайсыз. Бир айда сиз англис тилинин эң оңой базасын аласыз. Андыктан менин директиме келип, сиз «курс» деп жазып калтырыңыз жана мен менен кошо англис тилин бир айдын ичинде нолдон баштап базасын үйрөнсөңүз болот. Сиз биринчи класстан тартып 11-класска чейин англис тилин окудуңуз, андан сырткары ар кандай англис тили курстарга бардыңыз, бирок азыркы күнгө чейин сизде жыйынтык жок, англис тилинде сүйлөй албайсыз. Анын себеби эки: бул listening жана speaking дин үстүндө иштешиңиз керек болот. Ал эми сиз мени менен кыска убакыттын ичинде, бир айдан тартып сиздер өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди англис тилинде жеткирип баштайсыздар. Ал үчүн менин директиме «курс» деп жазыңыз жана бүгүндөн баштап мени менен англис тилин оңой жана бат үйрөнсөңүз.